Паспорт бияктан берет, э? Ооба, эртең билет бар эле. Бересиңерби? Биз азыр Мекенге кайтуу справкасын беребиз. Справкасын беребиз. Ошо менен Кыргызстанга учуп кете берет. Эң туура. Анан паспорту шашпай жаза болот. Бияктан болсо бияктан, Кыргызстан болсо Кыргызстандан. Ооба. Ошо жакшы болот, бүгүн бүтүрүп берсин. Паспорт бүтүрүп. Бүтүрүп беребиз ол. Жок, эми хотя бы справка. Кете турган документ азыр берет, азыр кетип каласың. Жакында бизде бир көйгөй болду да. Мына сен өзүң жанагы аял боюнча. Паспортту сурап өтүп кетти. Границага барган, границадан Астраханский область беле? Оренбург. Кийин ичкери кирип койду да. Пока бияктан тактап, өзүн тактап барганына чейин отурду да тиги аял. Жашы чоң, бир 60тан өтүп калган эже. Ушундай болбош үчүн туура кылгансыз. Келип, мына паспорт сурап өтүп кетсе, жок болсо, өтүп кеткен да туура эмес экен. Булардын мыйзамын биз сыйлашыбыз керек да. Кечээ эле Инстаграмда көрүптүм эле сизди. Жаткандар бар да, биздин өзүбүздүн жарандар бар. Юрист болуп, башка болуп. Статистика жайып берейинчи. Бизде түрмөдө азыр 1100 киши отурат. 1100 бүгүнкү күндө. Сиз немеде? Жок, түрмө. Эшикке коюп коебуз. Жол, тротуарда. Тротуарда. Иш болгон күндө. Иш болгон күндөрү. Анан вывеска да бар эме. Дарбазага. Москвада атап жакшы. Иштеп, мынакей жанында жаңы келген жигиттер бар. Иштериңер жакшыбы? Кызсыңарбы? Эми Аллах. Сиздердин талабыңыздарды жеткиребиз деп, анча мынча ушундай маселелерди эме кылып калабыз. Мен, Кудай буюрса, мына азыр келгенимде сиздер менен жолукканымдан курсанмын. Азыр мына маселени ушул жерде мына чын төгүн айтып, бири бирибизге боло турган, колубуздан келсе, буларга дагы, сиздерге дагы биз жардамыбыз эле тийсин, зыяныбыз тийбесин. Кечиресиз, э? Эми азыр баягы Нуржигит боюнча да, Нуржигитти кийин Толкунбай аябай өрт кылат. Эми мейли, бул теманы айтпай коеюн. Эгерде интеллект болсо, билими жогору болсо, андай сөз сүйлөбөйт. Мейли, Сумга, бул